Ассалому алейкум, кандай, досум, ден соолуктарың, иштериң кандай? Орозоң кабыл болсун, досум. Орозосуңбу? Мындай, Аллахым сага ден соолук берсин, күч кубат берсин, Аллахым сага ыйман берсин, бактылуулук берсин сага, үйүңө береке берсин, үйүңө байлык берсин, досум. Бала чакалуу болгула, буюрса, ыймандуу, бала чакалуу болгула. Ата энеңе ден соолук берсин, ыйман берсин Аллах Таалам. Негизи өтө жакшы адамсың, өтө жакшы адамсың. Буюрса, намаз окуп калсаң, өтө сонун болот, буюрса. Алейкум ассалам, кандай, досум, жакшысыңбы? Айтканың келсин, амин, амин, амин. Сага да ошондой береке, ар дайым жакшылык, ден соолук, ар дайым эме, берекесин берсин тапканыңдын, досум. Ойлогон, көздөгөн максаттарыңа жет. Сен да өтө өтө жакшы адамсың деп кой, досум. Сендей адамдар мындай бул жашоодо аз да, аябай элечи. Өтө чынчыл, жүрөгүң таза. Мен ушундай адамдарды өтө баалайм да, досум. Ошондой сапат сенде бар да.